Бұлар очистной сооружениянын баарын курган эмес. Сууга кетип аткан зыяндуу заттардын баары бар. Алар боюнча дагы биздин лабораториялардыкы бар. Бирок азыр эл аралык лабораторияларда дагы алып келип, алар менен чогуу далилдеп, мындан ары бүт баарын тең жеке эле Кыргызстандагы лабораториялар менен, эл аралык лабораториялар менен тастыктап бекитейли деп, мына дагы мына 3 ай, 3.5 ай биз убакыт алдык.